Ким күчтүү? Жомок деген жомок да, жомокто баары болот да, кыр колдору кызыл экен, куйрук жүнү узун экен, жалтыр музга шартылдап талтая тарта конуптур, чаты айрылып калыптыр. Кыйшая жатып кыр кол куш музга суроо салыптыр: «Муз, муз, сен эмнеден улам күчтүүсүң? Мен күчтүү болсом, боорумду жамгырга тештирбес элем. Жамгыр, жамгыр, сен кандайча күчтүүсүң? Мен күчтүү болсом, жер жутуп алар беле? Жер, жер, сен кандайча күчтүүсүң? Мен күчтүү болсом, көк чөпкө боорумду жардырбас элем. Көк чөп, көк чөп, сен кандайча күчтүүсүң? Мен күчтүү болсом, көк токтуга мойнумдан жулдурбас элем. Көк токту, көк токту, сен кандайча күчтүүсүң? Мен күчтүү болсом, көк серекке куйругумду жулдурбас элем. Көк серек, көк серек, сен кандайча күчтүүсүң? Мен күчтүү болсом, көк мылтыкка куйругумду ойдурбас элем. Көк мылтык, көк мылтык, сен кандайча күчтүүсүң? Мен күчтүү болсом, чолок чычканга милтемди кемиртпес элем. Чычкан, чычкан, сен кандайча күчтүүсүң? Мен күчтүү болсом, кумурсканы ийниме киргизбес элем. Кумурска, кумурска, сен кандайча күчтүүсүң? Алты батман арпаны аркалаган өзүмүн, жети батман жүгүңдү желкелеген өзүмүн», – деген экен.